22 гектар сууга айдоо жери сатылат, туугандар. Гектары 2500 доллардан экен, анан дагы сүйлөшүү болот. Жакшы жери, 22 гектар жер, баары бир жайгашкан. 5 гектар ал жакта, 5 гектары бул жакта эмес, баары бир жайгашкан. Туугандар, видеонун аягына чейин көрүңүздөр жана бул видеону жоготуп албайын десеңиздер, лайктан басып сактап алыңыздар. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө сөзү менен айтылат. Инстаграмдан көрүп аткандар болсо, описанияда жазылып турат. Айдоо жердин жайгашкан жери Чүй областы, Панфилов району, Чалдавар айылында жайгашкан. Сиздер Бишкек шаарынан келесиздер, Чалдаварга киргенде эле биринчи көчө эмес, экинчи көчөдөн тоо тарапты карай, өйдө карай буруласыздар. Ушул жерден өйдө карай 4 километр жүрсөңүздөр, сол тарапта айдоо жери жайгашкан, туугандар. Анан бул жерден түз Бишкек шаарына чейин жүргөн маршруткалар бар экен, туугандар. Так, дагы эмне маалыматы? Эми калган маалыматты айдоо жерге жетип берейин. Өйдө карай келе бересиздер, туугандар. Келгенде мына орто ченде жолдун бир моундай үй бар. Үйдөн бир аз өйдө жүрсөңүздөр, мынакей моундай бери карай, чыгышка карай жүргөн жол бар экен. Мынакей, бул жакта Фит турат. Биз бул жака азыр СРВ менен кирдик. Негизинен Спринтер, ушундай чоңураак машина, трактор, жүк ташуучу машина менен кенен эле кирсеңиз болот. Мен Фит менен киргем жок. Анан бул жакта мына бүгүнкү чыгарыштагы сатылуучу айдоо жерибиздин көрүнүшү. Жана айткандай, 22 гектар суу мынакей бул жактан арык менен келет экен, суугат жерлери. Бул батыш чек арасы мындайынан кетет, туугандар. Анан өйдө жагында моундай жаш бактары да бар экен. Так, азыр эми силерге ал жактагы чыгыш тарап чек арасын көргөзөйүн. А бул мынакей айдоо жердин орто чени. Мынакей, жана айткандай, беде себилген. Азыркы учурда 2 жылдык, быйыл үчүнчү жыл болот экен, туугандар. Мынакей, негизинен кимдир бирөө арпа сепкен, кимдир бирөө беде. Негизинен суу келет, өзүңүздөр бир каалагандай жер жемиш сепсеңиздер, айдасаңыздар болот, туугандар. Анан эң эле батыш чек арасы мына, ой, кечиресиздер, чыгыш чек арасы мына бул арыкка чейин моундайынан түз ары карай кетет. Анан бир аз ылдый түшүп, мына айдалган жерге жетип туруп, бир аз бери бурулуп, мындайынан кетет экен, туугандар. Келсеңиздер, ээсинин колунда ошол документтери бар экен. Дагы сиздерге кыдырып, бул жери, бул жери деп өзү ээси дагы көргөзүп берет, туугандар. Видеонун башында айткандай, Чалдавардан 4 километр аралык көргөздү Яндекс карта. Баасы гектары 2500 доллардан, анан дагы сүйлөшүү болот. Ээсинин номери 0775 25 45 65, 0775 25 45 65. WhatsApp деле ушуда бар экен. Тетилкөдөн байланышсаңыздар, WhatsApp менен дагы кенен байланышып, маалыматын толук сурап, соодалашсаңыздар болот, туугандар.